Проект «Не сахар», меня зовут Умар Даданов. Жакпайсыздарбы, эжеке? Караңыздар, канча деген адам өтүп, силекей чачырып атат. Ой, кең могул жерден сөз деле жок болмучу. Жакындап тартсаң, могул жерден бир оору чыкчудай эле болуп калыптыр да баягычы. Келген сайын могу мэрияга кайрылып айта кетем да, ушул могу Каракол базарынын момундай жерлеринчи. Карасаң, тартчы, мону ошол эле ойдон экен могул жердин маркын. Карачы. Карачы, полный страшный. Жок, вообще Караколдун мэри, губернатор дегендер барбы, алар ушул жерден, бул жерден эт алышпайт да алар өмүрүчү. Бул жерден карапайым эле эт алат да. Ошончо билишпейт да. Артем, кел. Байке, аябай жыттанып кетиптир го мунун ичи. Могу карасаң, МЧС өрт коопсуздугуна да бергенсиң. Иштепчи. Таза иштебейсиңер эмне? Караколдун эли эмне недостойный, жакшынакай жерден тамак жегенге. Иә, жакшынакай жерден эт алгангачы. Айтсам, чын, эгерде муниципалдык органдар, ушул жерде мэриялар бизди көрүп атса, бул жерде эт базар эмес эле, ит базар болуп калыптыр, туугандар. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Ассаламу алейкум, достор, кандайсыздар? «Не сахар» долбоору, Умар Даданов, биз Каракол шаарындабыз. Ушул базарга деги эле биз Каракол шаарынын базарынан бир эки жолу келип кетиптирбиз, достор. Эми үчүнчү ирет сиздерге баягы результат деп коет го, ошону көрсөтөлүк дедик. Бизге келип түшкөн маалыматтар боюнча эч нерсе өзгөрүлгөн эмес, туугандар. Боякты тазалап албайсыздарбы? Тетиги тряпка, тряпкабы же ич агарым? А, тряпка экен, э? Алкас экен ич агарым. Карачы. Азыркы турган кебетеңиздерди карасаңыздар, ылдый. Поймите, кафель здесь, мы зимой убьемся, скользко. Мы до этого вы здесь как же работали? улица, здесь До же этого вы холодно зимой. Вот так и работали мы. Бул холодильник, э? Не, холодильник. Базардын холодильник. Таптаза мына. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Конокко келип калып. Умар Даданов. Не сахар бересиз. Үстүн жаппайсыздарбы, эжеке? Ошону айтып коелу дегенбиз. Хорошо. Өткөндө дагы кечке базардан карап жүрдүк да ушул жактагылардычы. Үстүн жаап коюш керек да. Караңыздарчы, канча деген адам өтүп, силекей чачырып атат. Хорошо. Жаап коюңуз. Бир нерсе менен. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Кандайсыз, эжеке? Жакшысызбы? Постоянно жаныңыздан өтөм. Ие. Ол үстүн жаап коюңуз да, эже. Качан жабасыз? Иә. Эсимесмин дейт. Жок, просто үстүн жаап койсун деп атам да, эжекелер. Канча деген эл өтөт ушул жерде, туурабы? Ооба. Келген сайын эле айтабыз ушуну. Билбейсизби? Ай, эжеке, келсеңиз, мен азыр аркаңыздан жүрө берем азырчы кечке. Эже. Жок, келсеңиз эми, сиз сатып атпайсызбы? Тартат да алдансаңыз. Достор, ушуну качып жүрбөйбү? Кандайсыз? Жакшысызбы? Ушундай монтип эле сата беришет да, ушинтип сыртка элечи. Биякты да тартпай. Азыр менин айткан нерсем тиги эле, мен ушул жерде турам да, анан сүйлөп атам да, менин шилекейим чачырап атат. Мисалы, мен ооруп атсам, деги эле мен эмес, канча деген эл өтөт да ушул жерденчи. Ошону айтып жеткире албай койдук да, тапир. Булар эшикте эле жасаса, тартсаң. Көрсөң. Эшикте эле ушинтип эле жасай беришет да. Бул жагын көрсөтүп кой, кадимкидей эле көчөдө. Көчөдө. Эмне, тура беребиз да, э? Кетип калдыбы? Кетип калдыбы? Биздин оюбуз неме да, эжекелер? Бул жерден элдер өтүп атпайбы? Просто үстүн жаап койгончу деп атам мен тетиги жерден. Канча деген адамдар өтүп туурабы? Бирөө грипповать этип атат, бирөө эмне менен ооруп атканын билбейбиз да, туурабы? Мына үстүн жаап койсун, сонун болмок да. Саламатсыздар. Сиздикиби, эжеке? Тиги үстүн жаап коюңуздарчы. О, жабылы Тамак алып койгон, тигиси жабылы. Ушул жерден постоянно карап өтөм да, постоянно. Эки жол өттү, байкадым эки. Анан жаап коюңуздар да үстүнө, эжеке. Карагылачы, жөн эле ачык эле турат бул жердечи, эже. Ачык эле турат, карасаңыз. Бул деген базарда, эжеке. Канча деген адам өтүп атат ушул жерденчи. Карабайсызбы? Тияк тигине жапты. Көрдүңүзбү? Хотя бы жаап койгула, эже. Мен силерди вообще көчүп кеткиле деп антип айткан жокмун. Просто эле үстүн жаап коюңуздарчы деп атам да. Чыгарбай эле койгулачы. Чыгарабыз, эжеке. Кантип чыгарбайбыз, эже? Иә. А, жок, эже. Кандайсыздар? Фасовка кылып атасыздарбы, э? Ооба. Качан баштадыңыз? Жаңы эле? Жаңы эле. Жаңы эле баштадыңыз. Жакшы. Ушундай, достор, бул жердин баары тең эме экен да. Кандайсыздар, эжекелер? Жакшысыздарбы? Кандай иштеп атасыздар? Жакшы. Жакшысыздарбы? Достор, бул Каракол суук экен, негизи Бишкекте жакшы эле жүрөбүз го. Эме, жылуу болупчу, кар жаабайбы. Бул жак суук экен. Анан келген сайын могу мэрияга кайрылып айта кетем да, ушул могу Каракол базарынын момундай жерлеринчи. Карасаң эми ушундай да базардын ичичи. Достор. Сонун кылып жасап койсо болот да. Ассалому алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ден соолук кандай, иштеп атасыз? Жакшы иштеп атасыздарбы? Жакшы да. Тазараак эле кармап атасыздарбы? Конечно. Каракол сизде калбагы. Сонун кылып жасап албайсыңарбы, э? Ар дайым айтып келем ушунучу, постоянно айтып келем. Жүр да, заходим. Кандайсыздар, эжекелер? Жакшысыздарбы? Ден соолугуңуз кандай, иштеп атасыздар? Саламатсыздарбы? Кандайсыздар, эжекелер? Канчадан бери көрүшө элекпиз? Көп болду, э? Кандай иштеп атасыздар? Ассалому алейкум. Кандайсыз? Ден соолугуңуз кандай, жүрөсүздөр? Жакшы жүрөсүздөр? Ооба. Тартчы, монда ошол эле ойдон экен могу жердин баары. Карачы. Бери барчы, карачы мону. Мен азыр могу ушул жерге мисалы карап эжекелердин баары жыйналып атат. Достор, азырчы бул жерге келсең, тигил эженин бүт баардыгы тең жыйналып атышат да, карасаң. Бүт полный жыйналып атышат, карачы мону. Могуларычы. Это ар жагынан тургандан. Буну YouTube блокировать этип салбасын ал кандардан, э? Иә. Вообще ужас. Бияктын администрациясы эмне деди, эжеке, баягыда биз келип кеткенден кийин? Кафелдегиле деген, кафель дегенбиз. Кафель дегенбиз? Ооба. А, мону кылдыңыздарбы, э? Азыр мен иштегенче ушундай болуп калды, азыр жууп кетем да тазалап. Кафель койдук да. Ошо. Тартылды жаңы, көрсөтпөйсүңбү? Ой, кең могул жерден сөз деле жок болмучу. Жакындап тартсаң, могул жерден бир оору чыкчудай эле болуп калыптыр да баягычы. Негизи проверкалар келип атабы? Карашабы? Бул ангар кимдики, эжеке? Частныйбы? Өкмөткө төлөйсүңөр, э? Турган жериңиздерге. Айтпайсыздарбы жасагыла деп? Мурун могу ортосу жок болчу, э? Же бар беле? Бул жердин баары тең ошондой эле экен да, бүт баардыгы теңчи. Карабайсыздарбы, эже, бул жерлерди? Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн: +7 926 788 70 70. +7 929 624 63 64. Кандайсыз, жакшы? Сиздердикичи, бул жерлерде эмнелер бар? Мына биздики биякта мындай эле, мынакей, мынакей. Эмне коесуздар бияка? Бияка тараса мараса, балта, бычак чакак, ушундай мына. А, ушул эле этти эле сатасыздарбы бул жерде? Бияка эт коюлбайт. Бирок монун аркасы болбой калыптырчы. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кандай иштеп атасыздар, жакшы иштеп атасыздарбы? Ооба, келдик. Жакшы, тазабыз. Бут кийимден бери тияка коюп, бүт эле баягыдай эле экен, эжекелер, э? Кимдики эле? Мен сиздерге баягыда келип айтып кеткем ушул жердеги эжелергечи, сиздер эт менен иштеп атасыздар, опасно депчи. Печень по 120. Вот этот кусок только остался. Говяжья? Да, говяжий. 120дан э? 100, 106, 100. За 100 100. сома. Эжеке, эт менен иштеп атасыздар депчи, опасно деп айтып кеткем мен, таза таза кармагыла деп. Таза Иә. Кандай дейсиз? Жок, биз менен карап келатпайбызбы, ошондон кийин кафель кылып турсуңар, э? Кафелдин ар жагын кафель кылышыптыр, туугандар, бери жагын кылышпаптыр да. Кандайсыз, жакшысызбы? Ден соолугуңуз кандай, жүрөсүз? Өт, бияка кирчи. Ол жерге чыгарасыңар мусорларыңарды, э, могу сыртына? Эмнеге ал жака чыгарасыңар? Жүрсөң, өткөндө да ошону мага тартып жиберип атышкан да ушул жердичи. Ол жерге чыгарат экенсиздер да, э, мусорлорду? Алып кетет да кечинде. Күндүз кечке турат. Бирок кечинде эле чыгарабыз, азыр ушул моментте эле чыгарабыз. Азыр жыйналып коштук. Бул ангар өкмөттүкү экен, э? Ооба. Мэрияныкы. Мэрия карайт туурабы? Муниципальный. Ооба. Муниципальный болсо, муниципальный момундай болбош керек да, карагылычы. Алып кетет азыр. Достор, эми сиздерге түшүндүрө кетейин да, баягы азыр деген эмеден, Оштон, Жалал Абадтан көрүп аткандар дагы бар, Чүйдөн дагы. Бул Каракол базары. Базардын ичинде бүт баардыгы бар, полностью сатылат да, анан келип туруп, анан момундайынан ангар. Ушул ангарды атайын эт саткан кылып жасап берип коюшкан да, бирок шарттары, санитардык абалы талаптарга таптакыр жооп бербейт да. Чын мен ошол госорганда болсом, келип туруп эле бул жерди сонун кылып жасап, биргелешип жасап, андан кийин анан ачып, жакшынакай иштемек да. Биз өткөндө келип кеткенбиз. Не Сахар Ютуб каналынан көрсөңүздөр болот. Келип кеткенден кийин кафелдешиптир бул жердичи. Анан момундай кылып кафелдептир да, бирок ошол эле ойдон да. Ошол эле ойдон. Тазалыгы. Жана ар жагын көрсөң. Салам алейкум. Кандайсыздар? Салам алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ден соолук. Кандай иштеп атасыздар? Жакшы иштеп атасыздар? Бул жериңиздер эмне эле, байке? Холодильник болчу, э? Карачы, бул мындай страшный. Достор, эй. Монунчу эми. Бул деген эт менен иштеп аткандай мындай болбойт да, туугандар. Кандайсыз, байке? Жакшысызбы? Бүгүн. Как у вас дела? Ничего. Жакшы жүрөсүздөр? Жакшы жүрөсүздөр? Мен сиздерге айтып кеткем да, байке. Канча болду андан бери? 2 жыл болуп калды, э? Ооба. 2 жыл болуп калды. Сиздерге айтып кеткем. Жакшы эле ортодон убакыт өттү. Карагылачы. Ничего, тазалап коем бүгүн азыр. Кырып, мырып, таптаза кылып коем. Айтпадым белем, кафель коюш керек, байке, депчи. Кафель. Кафелди каяка коебуз дейсиз деп, потолокко койгула дедим эле. Ким айтты? Мен ошентип аткам да. Байке, монуңуз болбойт таптакыр, карагылачы, эт менен иштейсиңер да силер деген. Мен айтпадым белем, элдин ден соолугу деп. Да. Сиз бул жерде администрация болот экенсиздер да, ушул эмне, ушул ангардын именно. Пока иштеп атам мен, Кудай. Карашыңыздар керек, айтышыңыздар керек да. Ошондо билесиздерби, биз көчөбүз, биз деген ушундай эле деп. Андан бери кана көчкөнүңүздөр? Эми кылып коебуз. Могу кафелдеш керек. Бүгүн бир кечирип коем, эми кылып коебуз баарын. Жок, вообще Караколдун мэри, губернатор дегендер барбы? Алар ушул жерден, бул жерден эт алышпайт да алар өмүрүчү. Бул жерден карапайым эле эт алат да. Ошончо билишпейт да. Артол, кел. Понедельник, санден болот, сүйлөшкөнбүз, айтып кетем. Анысын түшүнүп атам мен. Могу неме, ремонтун дагы айтып атам менчи, бул жерде вообще дал келбейт. Колубуздан келбей калат экен да, өкмөт кылып бериш керек экен. Ошо өкмөт бияка, администрация болуп атабы, анан через ошентип жеткирип алып, жеткирип барып көрсөтүшүбүз керек да бизчи. Как-то силер деле реализаторсуңар, мисалы, турган жериңерди таза кармайсыңар силер, башка немем жок сиздергечи, мисалычы, адал этип сатсаңар эле болот. Анан бул эмесин айтып атам менчи, жакшынакай жасап берсе саткан жерге эмне? Караколдун эли эмне недостойный, эмне, жакшы жерден эт алып жегенге, туурабы? Байке, аябай жыттанып кетиптир го мунун ичи. Жок, жыттанбай эле. Жыттанып кетиптир го. Просто могулар свежий, бүгүн кечээ алып кирип, бүгүн саткан жок. Решетка койду, астында решетка. Таптаза болуш керек да, байке. Тетиги ичинде курт кумурскалар азыр кыймылдап, азыр бул жерде бир оору пайда болчудай эле болуп калыптыр. Кайтип салып эле, эмне кылып эле бекитип туруп. Жанагы иштебейт. Үйдөн го мейли. Өчүрүп койгонбуз. Үйдөн го мал союп жесеңиз, мисалы, ал өзүңүздүн ишиңиз, кандай союп жейсиз ал. Анан элге берип аткандан кийин бул деген таза болуш керек элге. Монун ичине кирсең, ичине кантип кирет бияк? Каянан кирет экен? Ичине каянан кирет, эжекелер? Секиребизби? Эмнеге секир дейт? Мени неметип атышат тигил, эмнени мазактап атышат, достор. А эмне секирип атасыздар? Бияк ачык турбайбы? Жок, мазактап атышпайбы? Тартып мунун бүт баарын көрсөтсөң, ошол жерден секирип өтүп атышпайбы? Секирип өтүп атып көмүп калсаңыздар керек андачы. Ушинтип иштепчи, таза иштебейсиңарбы? Эмне, Караколдун эли эмне недостойный жакшынакай жерден тамак жегенге, жакшынакай жерден эт алгангачы? Билбейм. Карачы. Качты, калайсың? Вообще монучу, достор, сиздерге мындай эле көрсөтүп коеюн азырчы. Бул жерди эле карап койсоң, тетиги кирпичтен бери көздөй мындайынан полностью. Карачы, азыр жыйнап атат да бул жердегичи. Байкелер аракет кылып, азыр жыйнап, тазалап атат да, бирок баары бир эле мындай эле невооруженным взглядом эле көрсөтүп коет. Могуну карасаң, МЧС өрт коопсуздугуна да бергенсиң. Карачы, эмне болуп кеткен эми? Только этого не хватало да, вот тиги эле ангар өрттөнүп кетти депчи. Тартып, могу тетиги могу точка турган жакта да карасаң, бүт болбой калган, достор. Булчу кандай болот эми, туугандар? Сиздер делечи, мисалычы, ушул жерге келесиздер да, тамак, эт алган, тамакты өтүнбөй эт алганы келесиздер да, келгенде айтып коюп тургулачы, туугандар. Бияктар тартып алалы. Эмне биягыңызда, я, эжеке? Булар эмне, эже? Чыгардыңарбы? Өйдө туруш керек да булар делечи. Турганда бизде эмес. Баягы биз келип кеткенде момундай кылыптыр, кафель кылыптырсыңар? Эме, макул, хорошо. Ошондон кийин, после съемок? Жасап. Жок, кафель кылганыңыздар жакшы экен, бирок таза кармаш керек да ошол нерсе да. Кетерде жууп кетебиз. Бизди жаман көрбөңүздөр, эжекелер, сиздерден бир эле тазалык эле суранып атабыз, и все. Анан бул жерде дагы мындай жакшынакай кылып жасапсыздар, достор. Эмнеге, мисалы, тигил жактары тетигиндей, анан сиздердики эле. Кандай? Биз деген биз жасаттык ошо тиги. Бизге да түрткөнгө жакшы экен. Жок, кафель гана биягында. А биягына деген биз кылгангачы, биякта араба өтөт да, анан кышында. Жок, бияк гош турбайбы, мамлекеттик турбайбы, алар эмне кылып бербейт? Ошо. Өзү эле жасап. Жок, сиздикин биягын жасап турган, биягын кандайчы бул несправедливость? Ооба да. Ошо да, биз муну өзүбүз жасап. Өзүбүз жасадык. Илимди чыгарып берип Могу деген биз мояка чейин кылалы десекчи, бутубуз тайгаланат экен. Анан араба, мына карабайсың, могуну кылганда, мисалы үчүн, могулардын баары сынып калды. Араба өтөт да, ошондо сынып калды. Анан бияка кылганда по любому сынат экен да. Тигине тетин четтерин бүт сынып калды. Карасаң, жакшы. Мына эметип атып караганда жакшы, красить этип жөндөп. Сан норма менен иштеш керек да, тазалап кылып. Биягы жакшы экен, кичине тазараак. Же жантан бери жыйнап койдуңарбы? Достор, ушундай Каракол базарын сиздерге чагылдырып көрсөттүк. Анан кечиресиз, бул жака чыккандан кийин бул жеринде өзүнчө да ушундай этип аткан жерлер. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Кандай иштеп атасыздар? Сиздердики неме экен бул жактардыкы кичине мындай более менее экен тиги ичине караганда. Бияк ар бириники өзүнчө да, ошон үчүн ар ким өзүнүн талабын сактайт. Ооба. Канчадан болот дейт? 60-50дөн, 60-80ге чейин. Берки антимонопольный служба текшерип атат да канчадан сатып аткандарыңыздарды. Каяктан аласыздар эттерди? Реализатор, биз реализатор болуп, анан өзүбүздүн малдар да союлат. Өз аттарын. Жакшы, рахмат. Ушундай, достор, Каракол шаарын сиздерге эт базарын көрсөтүп берип атабыз. Азыр эле бул ичи, тигил жагы ангар, анан бери көздөй чыкканда ушундай магазиндер кетет экен да. Бул магазиндер эми более менее да мындай тазараак, бирок тетиги ичин карасаңыздар, таптакыр шарттарга жооп бербейт да, туугандар. Тим эле жаның кейийт да. Мынакей, достор, монтип сонун болуп калат да. Ушинтипчи, кимдер ушул жерден өтсө, комментарийге жаза кетсеңиздер болот да. Ачык турсачы, магачы жабык болгула деп. Карагылачы, жаштакай сонун. Биякта до сих пор эле уктаптыр да, ошол эле бойдон. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолугуңуз? Как у вас дела? Проект «Не сахар», меня зовут Умар Даданов да. Много о вас слышала, видела ваши ролики. Ооба, самсанын үстүн жаап койбойсуздарбы? Жаңы эле айтып кеткем. Я только сейчас пришла, уже слышала. Жаңы эле айтып кеткем да. Прикрывать, да, все буду знать. Бүт партия жаап коюптур, сиздер эле жаппаптырсыздар. Девочки не могут знать, потому что обычно я же за это отвечаю. И это хорошо? Девочки то продают? Да. Значит, они отвечают. Нет, я имею в виду расходы, которые по этим, по клеенкам, это. Хорошо, үстүн жаап коюңуздар, эжеке. Да, хорошо. Мен биякта эле, Караколдо элем, келип турам. Жаман моюн бербеген эжеке экен го. Даже булардан бери жаап коюптур. Тартып койчу. Жакшы. Ушинтип койбойсуздарбы хотя бы? Достор, ушинтип сиздерге Каракол базардын эт базарын сиздерге чагылдырып бердик. Чынын айтсам, чын, эгерде муниципалдык органдар, ушул жерде мэриялар бизди көрүп атса, бул жерде эт базар эмес эле, ит базар болуп калыптыр, туугандар. Муну деген билбейм, эми бир нерсе кылып, ремонт кылып, жакшынакай кылып элге сатса деп ойлойм да эттичи. Анан жакшынакай жерде талаптарга жооп бергендей кылып жасап берип койсо деген ойдомун да. Туугандар, бүгүн канчасы? Бүгүн 8-январь экен, Каракол шаарындабыз. Дагы азыр ошол органдар бүт баары каникулда, каникул бүтөрү менен эле, буюрса, экинчи бөлүгүн сиздерге көрсөтүп беребиз Каракол шаарынын. Достор, сиздер менен Умар Даданов, «Не сахар» берүүсү. Ушул видеону бири бириңиздерге бөлүшүп жана комментарий жазып койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу. Чоң рахмат.